Репрессия аламат, эл жүрөгүн жаралап, калктын ичин билинбей ажал болуп аралап. Кыйындарын элимдин кыйратыптыр бир кезде, ага тууган жакынын ыйлатыптыр бир кезде. Толукталбас эч качан тарыхтын арман кемжеги, атылган экен бейкүнөө Ала Тоонун эрлери. Ар биринин өмүрү түкөнгүс дастан өзүнчө. Айталы бир аз сөз кылып профессор Касым жөнүндө. Репрессия маалында илимпоз акын Касым да атылыптыр бейкүнөө 37 жашында. Имя, фамилия. Вы же прекрасно знаете. Имя, фамилия. Тыныстанов. Касым. А как ты пролез на пост комиссара народного образования и просвещения Киргизии? Я не пролез. Меня партия направила. Не смей употреблять слово «партия», собака! Ты случайно спелся с троцкистом, японским шпионом Поливановым. Поливанов. Ученый мирового масштаба. Хватит, довольно. Нас интересуют ваши антисоветские акции и твоя литературная стряпня. Отвечай, это ты написал азбуку для взрослых? У нас много еще неграмотных. Какой разведке служишь? Я служу своему народу. Аткарган иши тарбия, баштоочу түркүн багытка, кыргыз тилин изилдеп, биринчи салган калыпка. Өнөрү өрнөк эл үчүн өзгөчө эмгек тизмеги, илимпоз, тилчи, кызматкер түгөнгүс кендей билгени. Ак пейил акын, жазуучу, ак калпак элдин ишмери, тагдыры арман илимпоз, тарыхта калган иштери. Касым Тыныстанов атындагы МУда билим алуу бизге сыймык чынында. Элдик инсан Тыныстанов эмгеги жашай берет кылымдардан кылымга. Калган мурасты. Табигый илимдер жана дене тарбия биздин ыйык билим алган факультет. Эсибизде калат дайым сакталып Тыныстанов жазып кеткен ыйык кеп. Жаңы дем берип эркиндик, жашасын элим басынбай, улантып кыргыз тукумун, уландар өссүн Касымдай. Барктанам кайратынан жанбаган, калың элди барктаган, эгемендикти энчилеп, өмүрүн берген бизге канчадан.